Урматтуу бир туугандар, азыркы бүгүнкү биздин сөзүбүз албетте бул жеке бир маселеге байланган эмес, балким глобалдык маселе деп айтсак туура болот. Бул ошол ааламдашуу заманындагы бүтүндөй мусулман ааламында болуп турган, мусулмандардын үстүндөгү болуп турган оор бир проблеманын көйгөйүн айтып, мына ошол маселени чечүүгө болгон аракет деп айтсак туура болот. Бул да болсо ошол мусулмандар канткенде өзүнүн динине бекем болот деген маселе. Анткени ушунчалык бүгүнкү күнчөлүк деңгээлдеги мындай мусулмандарды азгыра турган азгырыктар, ар кандай шубухат, күмөндөр, шахават жана башка нерселер бүгүнкүчөлүк болгон эмес. Ошол убакта, мисалы үчүн, мындан бир 2 кылым же 3 кылым мурда адамдар эгерде күнөө кылгысы келсе, алар деген алыс сапарга барып күнөө кылышчу эле, бүгүнкү учурда өзүнүн үйүн төрүндө эле күнөөнүн бардык түрүн кыла ала турган деңгээлге жетип калган учур болду. Ошондуктан азыркы учурда мусулмандар канткенде өздөрүнүн динин бекем кармайт жана канткенде өздөрүнүн динин бекем кармаганга мүмкүнчүлүк көбүрөөк болот. Же болбосо өзүнүн динин бекем кармагандын себептери кандай болот деген сөз, урматтуу бир туугандар, эмне карманганга, урматтуу бир туугандар, аракет кылабыз. Албетте адамдын мусулманчылыгынын бекем болуусу кыяматка барганда ошол Кудайдын астында жүзү жарык болушунун себептеринин бири. Демек канткенде мусулман адам өзүнүн динине бекем болот деген тема бүгүнкү темабыздын очогун улайт. Биринчи маселе, адам канткенде динине бекем болот. Адам Курани Каримге өзүн байлоосу жана Курани Каримди колдон келишинче өзүнүн жол башчысы кылууга аракет кылуусу керек. Курани Каримдин ошол Кудай тааланын китеп экенин ишенип, Курани Каримди жакшы көрүп койгону жетиштүү болбостон, күн сайын, керек болсо ар күнү Куран окуп, ошол Курандын маанилерине чөмүлүүгө аракет кылуу керек. Курандын өзүн окуган да жакшы, бирок ошонун маанисин билип, тереңдеп, түшүнүп окуй турган болсо, адам баласы өзүнүн динине бекем болот. Анткени Курани Каримди окуп аткан учурда, урматтуу бир тууганым, 3 нерсеге биз маани беришибиз керек. Эгерде сиз Курани Каримдин котормосун, маанилерин, анын тафсирлерин окуп, же Курани Каримдин негизинде жазылынган бир адабияттарды окуп аткан учурда, биринчи маселе биздин урматтуу бир туугандар түшүнүктөрү түзөлүшү туура болушу зарыл. Анткени ошол Куран аркылуу биздеги туура эмес түшүнүктөрдү тууралаган аракет кылуубуз керек. Эгерде бизде натура бир түшүнүк боло турган болсо, ошол натура түшүнүктү, урматтуу бир туугандар, Куран менен түздөп алышыбыз керек. Биздин мисалы үчүн тойлор жөнүндөгү түшүнүгүбүз, же болбосо балдарга тарбия берүүдөгү түшүнүгүбүз, же болбосо мисалы үчүн кийим кийинүүдөгү түшүнүгүбүз, айтор биздин көз караш түшүнүктөрүбүз мына ошол Куран окугандан кийин оң жагына сөзсүз түрдө өзгөрүүсү зарыл болот. Андан кийинки экинчи маселе, Курани Карим окуган андан кийин биздин баалуулуктарыбыз, биздин негизги принциптерибиз дагы өзгөрүүгө тийиш, урматтуу бир туугандар. Анткени Курани Карим окуганда ошондон алган баалуулуктар менен биз дүйнөгө башкача көз караш менен карап, башкача бир баалуулуктар менен жашай турган болушубуз керек. Мисалы үчүн, адамдар өзүнүн кулу болуп, нафсинин кулу болуп, ошол жашоодогу максаты жакшы кийим кийинүү менен жакшы тамак жегендин аракети болуп калбастан, балким адамдарга жакшылык кылуу деген түшүнүк, урматтуу бир тууганым, ошол адам жете турган болсо, ошону менен өзүнүн баалуулугун өзгөртсө, анда демек сиз Курандан пайда көргөн болосуз. Мисалы үчүн, кээ бир адамдар баалуулук деген учурда ошол манат көйнөк кийип эле кымбат тамак жегенде ошону менен мындай бир бактылуу болуп калдым десе, башка бирөөлөр мисалы үчүн саякатка чыгып өздөрүнүн бактылуу сезиши мүмкүн. Демек ар кимдин өзүнүн бактылуулук деген түшүнүккө көз карашы бар, ошондой эле өзүнүн баалуулуктары бар. Ал эми Куран окуган адам өзүнүн жашоосундагы баалуулуктарды сөзсүз түрдө туура жака өзгөртүүсү зарыл керек болот. Үчүнчү маселе, биздин жанагы ар нерсени көргөндө баалап таразылай турган өзүбүздүн таразабыздагы өзгөрүүсү кажет. Анткени биз көп нерсени туура эмес баалайбыз. Адам жакшы деген эмне, жаман деген эмне, туура деген эмне, туура эмес деген эмне дегенди дагы туура баалай турганды албетте үйрөнүшүбүз керек. Ошонун бардыгы Куран окуп, Курандын маанисин окуп жана ошол Курани Каримдин мындай бир көрсөтмөсү менен, Курани Каримдин жолдомосу менен жазылынган адабияттар, диний адабиятты окуганда
ошондой келишибиз керек. Демек биринчи кезекте адам динин сактап калуу үчүн урматтуу бир тууганым Куранга байланыш керек. Кудай Таала Курани Каримде Курани Каримди биз сага мындай бир бөлүп-бөлүп мал малы менен мөөнөт менен түшүрдүк. Эмне үчүн? Сенин жүрөгүңдү линусаббита бихи фуадак. Аны сенин жүрөгүңдү бекемдөө үчүн, динде бекем болуу үчүн мына ушул китепти сага бөлүп-бөлүп түшүрдүк деп урматтуу бир тууганым. Андан кийин адамдын динге бекем болуусунун, динде бекем сакталуусунун себептеринин бири урматтуу бир туугандар бул ошол динге амал кылуу, жакшы амалдарга амал кылуу, намаз окуу, орозо тутуу, зекет берүү. Кээ бир адамдар бар, ошол дин боюнча туура маалымат алып, дин боюнча бир нерсени үйрөнүп алса, ошол мага жетиштүү, ошол нерсе мени кыяматта куткарат деп түшүнөт да. Дин боюнча Куранды толук жаттап алып туруп деле эгер намаз окубай турган болсоңуз, анда Кудай Тааланын алдында сиз күнөөкөр болосуз дагы кыяматка барганда тозокко түшүп калыңыз. Урматтуу бир туугандар, толук эле анткени ал Куранды жаттап алуу максат эмес, балким Куранды жаттап анын өкүмдөрүн дагы сактоого амал кылууга биз милдеттендирилгенбиз. Тагыраак айтканда Курани Каримди окуу менен гана, жаттоо менен гана эмес, балким Курани Каримдин өкүмдөрүн амал кылып Куран менен жашаганда Кудай Тааланын баардыгыбызга инша Алла тегиз бактылуулук берет. Анан кээ бир адамдар бар, ушул мен жакшы кылып атам, мисалы үчүн мен кембагалдарга жардам берип атам, же мен мечит салып бердим деп ошол нерсеси менен өзүн бейишке киргенде көрө бергендер бар да. Пайгамбар алейхиссалам айтат, эгерде кыяматка барганда силерден сурала турган биринчи суроо эмне билесиңерби? Ал намаз. Эгерде намаздан өтсөңөр, андан кийин калган суроого кезек кирет. Намаздан өтпөй калсаңар, анда кылган жакшылыктарың, урматтуу бир туугандар, балким эч кандай этибарга алынбай калып, ушул дүйнөдөгү эле ургаал, жанагы жыргаал нерселер менен гана өтүп кете бериши мүмкүн. Андан кийинки ушул маселелердин бир урматтуу бир туугандар, пайгамбарлардын тарыхы, пайгамбарыбыздын тарыхы, өтүп кеткен олуя мукаррабин, кудайга жакын болгон жакшы адамдардын өмүр баян таржымалдарын окуп, анан мына ошол адамдардын өмүр таржымалдары аркылуу биз өзүбүздүн урматтуу бир туугандар динибизди бекемдеп, динибизде бекем болгонго аракет кылуубуз, албетте бул ошол зарыл нерселердин бири экен. Андан кийинки маселе бул урматтуу бир туугандар дуа кылуу. Эгерде биз дуа кылып турушубуз керек. Эгер дуа кылбай калсак, анда динибизде бекем болуп калуунун мындай бир аздыгы сезилип калыш ыктымалы сөзсүз түрдө бар да. Динге бекем болуу үчүн Кудай Таалам ушул динде мени бекем кыл, адашып кетпейин, түз жүрөйүн деген дубаны дайым аткарып жүрүү керек болот. Кудайды эстеп зикир кылып, дайыма зикир менен дарат менен жүрүү урматтуу бир тууган мына ошол динди бекем карманууга, сактанууга болгон далалаттардын бири. Андан кийин мына ошол адамдарды динге жеткирүү, адамдарга даават кылуу, адамдарга үгүт кылуу, адамдарга Кудай жөнүндө сүйлөп берүүнүн өзү дагы адамдын өзүндө ошол диндин сакталып калуусуна өбөлүгө бере турган кереметтердин бири. Андан кийин мынагы кабрыстандарды, мазарларды зыярат кылуу, анткени пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, кимде ким мазарларды зыярат кыла турган болсо, анда ошол адам кабырларды көрүп акырет эсине түшүп өлүмдү эстейт, кабырларды зыярат кылгыла деген пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзүнүн мына ушундай урматтуу бир туугандар осуяты келет. Демек урматтуу бир туугандар, жанагы баланы баккандан дагы, тапкандан дагы бакканы оор дегендей, адам ыйманга келип коюшу балким жеңил эле маселе болушу мүмкүн, а бирок ошол ыйманды нукура ойдон, таза ойдон сактап калуу өзүнчө жоопкерчиликке ээ болгон маселе. Ошондуктан мен атам мусулман болгон, апам мусулман болгон, чоң атам чоң молдо болгон, тай атам бир кап китеби бар эле, бир куржун китеби бар эле, ал намаз окуйт эле деген сөз менен ал сиздин намаз окуганыңызга септелип калбайт. Өзүңүздүн аракетиңизди, өзүңүздүн бейишиңизди өзүңүз курууга урматтуу бир тууганы туура келет. Өлүм ак, өмүр кыска, күн өтөт. Канчалык узун өмүр берилбесин, узун тарыхтын астында абдан кыска болуп эсептелет. Канчалык акыл эс, канчалык күч, канчалык ден соолук, канчалык акыл айла берилбесин, сиздин баарыбир бара турган жериңиз, баарыбыздын бара турган жерибиз меники дагы, сиздики дагы өлүм. Ошондуктан ошол өлүмгө даярдануу кажет. Өлүмдүн бар экенин баарыбыз билебиз, бирок ушунчалык деңгээлде бейкапар болгондуктан ошол өлүмгө кантип даярданыш керек экендигин билбейбиз. Биз кыш келет, 3 ай болот, ошол кышка даярданабыз, машиненин дөңгөлөктөрүн алмаштырабыз, көмүр алабыз, үйлөрдү жылуулайбыз, пальто алабыз, өтүк алабыз, жазга даярдан алабыз, кышында варенье алабыз. Эмне үчүн? Анткени ошол жанагы жасаган кыямдарыбыздын баардыгы кышында кыйналбасак деген маал. Урматтуу бир тууганым, жазы менен эмгектенебиз, жаз күз күрөштөйбүз, а бирок түбөлүктүүлүккө кетип аткан учурда ошол жерге барганда эмне менен жооп берер экенмин деген суроону биз бирибизге бирибиз бербей калат экенбиз. Ошондуктан Кудай Таалам баарыбызга жакшылык берсин, оомат берсин, тилектерибизди кабыл кылсын. Анан урматтуу бир туугандар,
дагы ушул жерден айтып коюп турган маселе, мына өткөндө мен атайын жарыя кылдым, ошол мына президентибизди көп учурда мындай бир туура эмес адепсиздик сөздөр менен кайрылып айтып аткандарын көрдүк, анын сүрөттөрүн анагындай бир урналарга чаттап койгондугун көрдүк да. Бул биздин башыбызда турган падыша эмес, балким жөнөкөй адамдар да ошентип шылдынданга шарият жол бербейт. Албетте адамдын жумушунда кемчилик болсо аны айтуу керек, бирок ошондо шылдындап айтуунун кереги жок, аны өтө маданияттуу ибараттарды, сүйлөмдөрдү тандап алып ошону менен айтыш керек болот да. Бирок чектен чыгып кетип ошентип айтып, анан атын кыскартып айтып, сүйлөп бешигин терметкендей болуп сүйлөгөн адепсиздик, бул падышага дагы, падышадан башкага дагы туура келбеген жорук. Ошону эстен чыгарбашыбыз керек. Кээ бирлер чыгып алып чубаачы кошоматчы дейт. Жок, кошоматчылык маселе эмес, балким шарият түз айткандык. Атамбаевдин убагында мына мен сотто жүргөм, ошондо дагы ошол Атамбаев падышабызды костюм мындай экен, мындай экен, кийим мындай экен, сүйлөгөнү мындай экен деп ыргылып мыскылылып чыгарганга кайрылганбыз. Бул деген биздин башыбыздагы падышабыз, жаманбы жакшыбы, аны жаман деп айтканда урматтуу бир туугандар, бизге жакшылык келбейт. Айтат илгертеден адам өзүнүн аялын жамандабаш керек, анткени өзү тандап алган дейт. Ага өзү келип тийем деп мажбурлап тийген эмес да, тандап алган. Үйүн жамандабаш, анткени өзү салган дейт. Баласын жамандабас, анткени ал балага өз тарбия берген деп. Ошондой эле өзүбүз шайлап алган, тандап алган президентибизди, урматтуу бир туугандар, эгер инсандык кемчилик кетирсе айтышыбыз керек, жана айтып тим болбостон ошого бере турган сунушубузду кошо бериш керек. Болбосо сынчынын сыңар өтүгү майрык бир катын эпти багалбастан, эки баласын, үч баласын багалбастан тыштап койбол акыл айткандары көп. Аларды акылдын бизге кереги жок, анткени ал өзүн эптей албай турган, бетин жуя албаган, мурдун тарта албаган, жанына барсаң мырылдап мурду сасып турган бирөө деле падышаны сындап кое бериш толуктурдо мүмкүн да. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, этият болуш керек сүйлөгөн сөздө. Маданияттуулук менен гана башка бирөөгө сын айтып, анан сындан кийин кантсе оңолот дегенди толуктурдо айтыш керек. Анан жөн эле ушундай экен деп айтып койгон менен мына ушул нерсе арам, бул гыйбат, шарият боюнча кыяматта ушул нерсеге баардыгыбыз жооп беребиз. Урматтуу бир туугандар, эми кезектеги суроолорго орун бергенге аракет кылабыз. Биздин телефон номерубуз 0312 68 06 06, ошондой эле биздики 552 менен 68 06 06, бул WhatsApp үчүн. Урматтуу бир туугандар, анда эмесе биз сиздерди кабыл алганга аракет кылабыз. Алгачкы угарманыбыз бар, угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Чоң ача, сизге үй бүлөңүзгө бакыт каалайбыз. Амин. Сиздин атынан рахмат. Анан сизден суранарым, бизде үч кызыбыз бар. Анан уул болсун деп бир жакшы дуа кылып койсоңуз, Алла ыраазы болсун. Өзүңөрдүн аракетин көргүлө, дуа кылып отуруп тикке кетире бербестен. Ооба, аракет көрүш керек, дуа кылыш керек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат, кимде ким үч кызды тарбиялап өстүрүп, билим берип, адеп берип, тарбия берип, жакшы жерге турмушка узатса, ошол адамдарга бейиштин эшиги ачык, аларга бейиш важип болот дейт. Ошондуктан кыздарыңыз, бейиштериңиз, кыздарыңызды урматтаңыз, сыйлаңыз, тарбия бергиле, анан Кудайдын бергенден ыраазы болуш керек. Кээде он эркек бербегенди бир кыз берет. Ошондуктан берилген перзенттерге ыраазы болуш керек, нааразы болбош керек. Бирок нааразы деген сөз жок сизде, бирок ошентсе деле эми уулду болгуңуз келет экен, Кудай таалам насип кылсын. Азыр мен айткан дубаны кайталап кошулуп айтыңыз, ошондой эле баардык адамдар айтса болот. Бул ошол перзент тилей турган дуба. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана хаблана мин ладунка зурриятан тайиба иннака самиа дуа. Дагы бир айтам. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана хаблана мин ладунка зурриятан тайиба иннака самиа дуа. Дагы бир айтам. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана хаблана мин ладунка зурриятан тайиба иннака самиа дуа. Бул дубада эркек бала берсин деген дуба жок, жакшы перзент берсин деген дуба. Анткени жакшылык кай жактан келерин биз билбейбиз, ошондуктан Кудайым жакшы перзент берсин деп тилек кылабыз. Кудайым жакшылык оомат берсин. Андан кийинки угарманыбыз бар, урматтуу угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Ассаламу алейкум. Кутмандуу кеч келиңиз, ассаламу алейкум, рахматуллах баракат. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Иштериңиз жакшыбы? Мен сизди урматтан сыйлайм, Өзгөн районунан чыгып, бир кезде мага бир берген дубаңыз эсимде. Эл тертили аразы компаниясында элдин артында тартылып, Бишкек шаарында сиз мага көптөгөн дубаңызды бердиңиз эле. Эми кече чыга албадым, мен бүгүн чыгып сиздин дубаңызды алып, сиздин котормоңуздорду угуп, сиздин ар дайым радио сүйлөгөн сөзүңүздү урмат кылам, сизди сыйлайм. Сизден дагы бир суранычым, мага бир дуа кылып койсоңуз, бир атаңыз десеңиз, жок, Азалим,
сизге мен терең ыраазычылык билдирет элем. Сизди терең урматтар менен Өзгөн районунун Бактыбек Дөөлөтөв. Урматтуу Бактыбек Дөөлөтөв. Кесем болобу сизге? Я. Бир суроом бар эле. Ушу көптөгөн котормолорду окуп жүрөбүз да, ошондо котормолорду кээлер ката жери болуп атат да, ошону үчүн сиздин китептериңизди кайсы немеден сатып алсак болот? Сизден бир сунуш. Китеп боюнча азыр Дил Азык басма үйүнөн биздин формула счастья, бактылык формуласы деген китептин орусчасы чыкты жакында. Ошону көрсөңүздөр болот. Ал эми калган тахавия боюнча анан кыргызча китептер азыр түгөнгөн, кайра басмадан чыкканда кабар беребиз деген үмүтүм бар. Анан урматтуу бир тууган, сизге жана бардык угармандардын бардыгына тегиз дуа кылабыз. Кудай таалам умат берсин, адалдан кенен түгөнбөгөн ырыскы берсин, узун өмүр берсин, көп перзенттерди берсин, перзенттердин жакшылыгы менен берсин, байсалдуу байманалуу жашоо берсин. Кудай таалам өзүнөн башка бирөөгө муктаж кылбасын, адалдан кенен ырыскы берип, кудай таалам үйүбүздө дайыма куран окулуп турганды, исламдын чырагы өчпөсүн жаркырап күйүп турганды кудай таалам насип кылсын. Кудайым өзүнөн башка бирөөгө муктаж кылбасын, шерменде кылбасын, элибизге тынччылык, аманчылык, токчулук, бейпилчилик берсин. Кудай таалам биздин өлкөбүз адал оокаттардын жана экологиялык таза оокаттардын, тамактардын өлкөсү деген, биздин өлкөдө бир дагы арам болбосун, бир дагыдан жанагыдай химия кошулбастан органикалык мындай жер семирткичтер менен ушундай бир жакшы бир азыктардын өлкөсү болгон жана уурулук жок болгон, каракчылык жок болгон, коррупция жок болгон, адилеттүүлүк өкүм сүргөн жыргалыстан болгонду кудай таалам насип кылсын деп тилек кылабыз. Дагы бир угарманыбыз бар. Урматтуу угарман, кулак сизде. Кулак сизде. Ассалому алейкум ажеке. Уалейкум ассалам ва рахматуллах баракатух. Жалпы менин суроом асыр намаз жөнүндө. Мисалы үчүн мен алыс жака чыкканымда, например, беши намаз кирип калды, бирок окубастан мен уже жолго чыккандан кийин 90 километрден кийин буну асыр окуюмбу или толук окуюмбу? Окуган убагыңызды абалыңызга жараша болот. Окуп аткан убакта мусапыр болсоңуз сапар касыр окуйсуз, мусапыр эмес толук окуйсуз. Мисалы үчүн саат 2:00 чыктыңыз, 1:30 5 кирген. 5 окуй элек, сапарга чыгып кеттиң, сапарга чыккандан кийин 90 километрден кийин эмес, 90 километрден ашык убак мындай 90 километрден ашык чакырым жолду ниет кылып, айылыңыздан чыккандан баштап касыр окуп баштай бересиз. Мына ушундай. Кудай таалам кабыл кылсын. Дагы бир угарман, кулак сизде. Урматтуу угарман, кулак сизде. Кулак сизде, айтыңыз. Ассаламу алейкум, рахматуллах ва баракатух. Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатуху. Радиону басандатып койсоңуз абдан жакшы болмок бир тууганым. Чоок аже, мен сизге чалганымдын себеби бир суроо эмес, сиз эле сураганыңыз катары чалып атабыз. Айтыңыз. Мына бизде мечиттерде намаздарда зикирлерди абдан тез айтып коюп атышат. Зикирлерди, намазды тез тез окуп коюп атышат. Ошол эле бир муфтиятка айтып жайыраак окуганда сиздерди сураңыз эле. Рахмат, аманатыңызды жеткирем. Азиретти муфтийге айтам. Эртең жолуга ал киши менен мечиттерде намаздарды жанагы кассирлер пул санагандай эмес, балким тесип тарткандын каадасы менен тартканды кудай таалам насип кылсын, ошондой тарталды. Анткени кээ бир адамдар бар, оозу көбүрөйт, көз алаңдайт, анан тартып аткан зикирин айтпай эле колдору кыймылдатып тартып коет. Ошондуктан ар бир тесип салмак менен, каада менен, кайда менен, эреже менен, кыраты менен тартылганды имамдарга жеткирүүнү айтабыз насип кылса. Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мен сизге бир суроо берейин дедим эле. Айтыңыз. Мавлют деген эмне? Мавлют кай жерде окулуш керек? Кийинки кезде мавлютту мархумдардын кыркашында окуп отурган кишилер акча тышташып дасторкон үстүнө ошо акчаларды чогултуп алышып атат молдо экемдер. Ушул туурабы же туура эмеспи? Эми жана молдо эке багылбай калса молдор кандай эле кылат да, ошон үчүн молдону курсан ток кылып туруш керек да.
молдаш калбаш керек. Молдонун курсагы ток болгондо жакшы маселе айтат. Анан курсагы ачып калганда эле жанагы бөйрөктөн шыйрак жумурткадан кыр чыгарып, ар жаңы мыйзам чыгарып, мен сени тыйынтыш керек, тыгынтыш керек деп отуруп, анан баласын бакканга туура келет. Негизи Маулют деген бул пайгамбарыбыз алейхиссаламды эстөө жөнүндө жазылган ушундай бир чыгарма. Ошону ар убакта окуса боло берет. Ошондой эле Маулютту окуп, пайгамбар жөнүндө маалымат алып, ошону түшүнгөндөн кийин ошонун сооптордагы маркумдарга багыштаган болсо, ошо Куран окуган сыяктуу эле сооп иншаалла жете турматты бир тууганым. Анан Маулют окугандыгы үчүн тыйын таштап, анан тыйындалыш керек деген эми ал ошо бир аз айлекерлик болуп атса керек. Негизи ар бир эл өзүнүн молдосун багып алууга милдеттүү болот. Анан молдого өлүк өлгөндө эле керек болуп калып, эки күн какын касты отургузуп коебостон, ошол молдонун курсагын ток кылып, үйүн карап, бала чакасын караганга эл жардам берүүгө милдеттүү болот. Анткени биздин мамлекетибиз мындай бир светтик өлкө болгондуктан, мамлекет тараптан диний иштерге тыйын бөлүнбөгөндүктөн, эл багып алууга милдеттүү болуп эсептелет. Дагы бир угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум, чоң ажы. Алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракат. Кудайга шүгүр. Алдын ала биз сизге кайрылдык эле келчү экөөчү кичине жанагы кичине уруша кетип талак маселесинде. Телефондон кайрылганга болбойт дедим эле, мага келбейсиңер. Телефондон эмес, алдын ала кайрылдым эле, ошого сизге кандай жолуксак, кайсы жерден жолуксак ошону айтып коет. Дүйшөмбү күнү келиңиз саат 3:30 4:00 чейин. Кайсыл адрес? Алмата жана Горький көчөлөрүнүн кесилишинде биздин мечит бар. Ошол жерде автобазага жолтойдун жанында. Ашык, рахмат. Ошол жерде урматтуу бир туугандар,